Болсо бизде жаңы формабыз. Азыр мында караганда кирпичке чаптырганда көрүнөт экен. Кирпичке көрүнөт. Кирпич да сондук экен. Бул бөлөкчө формасы бул. Кирпич имитациялары менен каласаңыздар мындай 3D форматында дагы чыгартып буйрутма менен анан үйүңүздөрдүн же башка курулуштарыңыздардын сырткы фасадтарын жасатсаңыздар болот. Фундаменттин сырты соколго жабыштыра турган мына фасадны клинкерлер. Мына объекттен кандай жасаларын, кандай чыгарын, кандай көрүнөрүн туугандар ушул жерден көрсөтүп да койду. Саламатсыздарбы? Урматтуу мекендештер, көңүл буруңуздар. Бүгүн сиздерге кадимки үйлөрүбүздүн же башка чоң курулуштарыбыздын сырткы фасадын кооздоп жасай турган мынандай фасад клинкерлерин тартып көрсөтөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар, ушул чыгарылышты аягына чейин көрүп, башкалар менен бул видеону, бул маалыматты бөлүшүп коюңуздар. Өзгөчө формада, өзгөчө сапатта ушундай фасад клинкерлери чыгарылып жатат. Кирпич имитациялары менен каласаңыздар мынандай 3D форматында дагы чыгартып буйрутма менен анан үйүңүздөрдүн же башка курулуштарыңыздардын сырткы фасадтарын жасатсаңыздар болот. Биз азыр Оштобуз. Ошто кыргыз чек айылын жакшы билесиздер. Ош өзгөн Ош Алай жолунун ортосунда, боюнда. Ушул жерде бир агабыз өз үйүндө эле короосунда ушундай фасад клинкерлерин чыгарып жатат. Эгер техникаңыз болсо, ушул жерге алып келип, техника менен жүктөп кетсеңиздер болот. Түрлөрү көп, түстөрү көп. Бул негизи аябай бекем, анан жакшы көрүнө турган фасад клинкери. Анда сөз башынан болсун. Эрнис агабыз ушул өндүрүштү жасап жатат. Жеке ишкер. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар? Жакшы келип алдыңарбы? Кудайга шүгүр. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Ишкерлик жүрүп атабы? Жүрүп атат, секин. Аста-аста. Канча убакыт болду муну чыгарып баштаганыңыздар? Бул чыгарып баштаганыбызга 1 ай болуп калды. 1 ай болуп калды. 1 ай болуп калды. Жаңы сезонго. Жаңы сезонго. Сезонго ишке кирипсиздер да, машалла. Даярбыз, Кудай кааласа. Кудай кааласа. Сезонго даярбыз. Жакшы. Ушундай чыгат дейми, туурабы? Ээ. Бул ошо фасадны клинкер ошо үйүндөрүн сырттарына кооздогонго. Кооздогонго. Түстөрүн да ар түрдүү кылса болот экен. Түстөрүн ошол каалагандай кылса, ошо айтса, ошондой кылып чыгарып бере берет. Чыгарып беришет балдар. Мисалы, бул жерде мына бул түс, кара түс, ошол эле сары түс, ошол эле кызыл түс. Кааласаңыздар мына фундаменттин сырты соколго жабыштыра турган мына фасадны клинкерлердин түрлөрү көп экен. Бул жакта да эми ушундай ар түрдүү түстөрдү тандап буйрутма берип чыгарса болот экен. Муну ошо артын кара кылып, астын ак кылып чыгарса болот мында. Мунун артын күрөң кылып, астын ак кылып, каалагандай светти аркасына коюп, каалагандай светти астына коюп чыгарса болот. Чыгарса болот. Чыгарса болот. Бул жерде эми өндүрүш экен туугандар. Материал негизинен материал бул кадимки эле биздин үйүн астындагы брусчатканын материалы. Эки жолу жуулган отцептен болот. Отцеп. Цементтер болсо 500 марка цемент менен куюлат. Каяктын цементин колдоносуз? Кызыл кыянын 500 марка цементинен колдонобуз. Кызыл кыянын 500 марка цемент. Да, бул жакта жыйынып турат экен. Жыйынып турат. 500 марка цементинен колдонобуз. Ошо чтоб бышык болуш үчүнчү. Бышык болуш үчүн. Анан бул дагы эки жолу жуулгандын себеби жарылбайт, жарылбаш үчүн. Үчүн жарылбаш үчүн ошол эки жолу жуулганын алып колдонобуз. Сапаттуусун алып келип төгүп ушуну иштетесиздер. Сапаттуусун. Цемент менен кошулуп. Ооба, цемент менен аралашып краскалар кошулат. Краскалар ичинен бери краскалар кошулат да. Келиңиздер эми бул фасад клинкерлеринин түрлөрүн көрсөтөлү. Адегенде эле ушул 3D'дан баштайлычы. О, 3D'си аябай жакшы көрүнөт. Мен буга чейин эми фасад клинкерлерин тартып келген, бирок бул 3D кирпичти көргөн эмес элем. Бул ошо бизде жаңы формабыз. Азыр мындай караганда кирпичке чыгып тургандай көрүнөт. Арка мунун деле аркасын каалагандай светте кылса болот. Кааласа күрөң свет, кааласа кызыл свет. Астын дагы каалагандай свет кылса болот. Молочный, ак. Астын кааласа күрөң кирпичтин светинде кылса болот. Бул өзү эки слой куюлабы, эки слой. Эки слой куюлат. Астын өзүнчө куюлуп, анан үстү өзүнчө куюлат. Ооба, бул эки слой куюлат. Булар дагы эки слой куюлат. Мынау кирпич да сондук экен. Бул бөлөкчө формасы бул. Бул мынау кирпич лазерный деп коет. Подрашка окшоп чыгат. Бул дагы өзүнчө бөлөкчө формасы. Бул деле подрашка болуп чыгат экен. Бул деле подрашка болуп чыгат. Кремлевский кирпич го абыяга. Бул дагы ушундай. Бул каалаган светте кылса болот мындагы. Могу чекелери эки жак чекеси овальный болгон кирпичтен подрашка болуп жасалганы болуп чыгат экен. Муну көрүп турасыздар.
Bul özü uşunday formada jasalat. Anan eki jagına uşunday. Tinkovka tinike koyulat, kalınlığına koyulat. 4 размерде kalınlığı 4 размер. Kalın bolsa bul jakşı çıkarmayt. Bu çıkarmay. Bu çıkarmay. Bunu kuyup atkanda uşuğa koşup kuyup. Koşup kuyup. Анткени муну туугандар бир-бирине мындай киргизип, анан ушул жерден саморез менен рейкага катырылат, да? Конструкциясын кары неме терилип кете берет да рейкага. Рейкага терилип кете берет. Сыртына рейка терип туруп, анан рейканын сыртынан буларды уже рейкага катырып кете берет. Катырып кете берет. Сонун. Муну эми көпчүлүгүңүздөр билип калдыңыздар. Анан бир отоло муну жасап атканда, бая рейканын канчалык рейка кетет буга? 4-тү 5-тү кетсе керек. 4-кө 5 ушундай рейкаларды алып. Стандарт рейкалар. Стандарт рейкаларды алып. Бир отчет. Рейканы токкуганда дубал менен рейканын ортосунда ушундай бир шел аралык болот да. Ошол жерде бир отоло жылуулап да кетсе керек. Жылуулап койсо да болот, э. Үй бир отоло жылууланып. Бир отоло жылууланып калат, э. Анда ошо капчыкка карап каалагандай азыр жылытуучу немелердин ар түрү бар го. Ошону каалаганын алып пеноплекс пе же баягы стекловата коюп жылуулап койсо да болот. А өзү ушул клинкердин кирпич имитациясынын канча түрү бар? Мисалы мына бир түрү экен, туурабы? Бир түрү. Бир түрү. 2. Бул 2 3D. Мына артындагы дагы бир түрү, квадрашкасын. Бул 3-чү түрү экен, э? 3-чү түрү. И мына бул полторашка деп коебуз биз муну. Бул полторашка неме ошоп чыгат? А, мына ушу жарым экен, э? Э, бул жарым. Мына жарым кирпич. Полторашка ошоп көрүнөт да. Бунун көлөмү да азыраак болот экен, анда. Көлөмү азыраак, бирок баары ошол квадрат метри бул штугу көбүрөөк болот да. А, штугу көбүрөөк болот. Квадрат метрине да бизге эсептелет. Мына экөөнү эки башка кылып куйса, комбинация болуп жакшы чыгат экен, а? Ооба, муну калаган, бунун деле каалагандай свет кылса болот. Алдын ак, аркасын күрөң, аркасын кара. Э, ошондо мына слой, астыңкы слойду биринчи куясыз, туурабы? Үстүңкү слой биринчи куюлат. А, үстүңкү биринчи куюлат. Анан эң үстүнкү артты куюлат кийин. Мээнет күч экен да? Слой-слой куюлат. Слой-слой. А мындан дагы мисалы эң астыңкы слой куюлганда эки башка түс куюлуп, анан бул аркасынан куюлат. Каласа 4 кыл свет кылып койсо болот. 4 түс кылып койсо болот экен. Бул жакта дагы ошондой эле. А, мына ал кандай? Бул дагы ошол лазерный деп коебуз, подрашкагыч. Бул дагы ошо заказга кылып атышат балдар. Карага сары го. Бул азыр аркасын клиент карарак свет тандаптыр. Мокрый асфальт. Бул чым кара эле экен. Чым кара свет. Анан жанагы көргөндөрүбүз серый свет да. Бул серый свет. Бул азыр ошо заказ. Бул эки свет да жакшы отурат экен, а бир бирине. Бул да ошо заказга кылып атышат. А мынан да турат туугандар. Бул ошо серыйраак. Бул айырмасы мына. Айырмасы мына. Азыр мынаны караңыз. Мына подрашканы алайын, мына экөө окшош. Мына экөөнүн калпы окшош да. А, экөөнүн калпы окшош. Бул свети агыраак. Бул молочныйраак болот, көрөсүзбү? Аркасы кара. Бул серый кара экен, а? Клиенттин өзүнүн каалоосу. Каалоосу да. Азыр мисалы моо кара түс, моо серый свет жана мокрый асфальт свет чатырды, терезени ушул светте кылып атпайбы? Ошого шайкеш келет экен да. Ооба. Ооба. А жакшы. Мына түрлөрүн көрүп алыңыздар, туугандар, ар түрдүү түс кылат экен. Мисалы артын кара, кызыл, башка түстөрдө мисалы. Ар түрдүү түстөрдү бир бирине мындай шайкеш келе турган кылып, бири бирин толуктай турган кылып буйрутма берип жасатсаңыздар болот. Кааласаңыздар мындай бир түс кылып койсо деле болот окшойт, а? Ооба, мына мисалы үчүн бир түс. Травертин түс. Травертин түс. Кааласа бир түс. Бул деле жакшы чыгат экен. Кааласа мындай кылып койсо болот. Кааласа мынандай кылса болот экен туугандар мына. Азыркы эле форманын. Мынанда дагы башка түсү турат. Аркасы бордовый, үстү молочный, травертин түс, э? Ооба, травертин түс. А, мына булар бул соколдуку да, э? Булар уже соколдуку. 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 Соколдун эмеси моо Ачынковка листи 4 бурчунда болот экен. 4 бурчунда болот. Булар мындай менен тизилет да. Койгондо мындай менен коюлат. Тикесине. Тикесине. Рейкага токулуп кете берет. Ошол анда рейкага токулуп кете берет. Бир бирине үстүнө кийгизилип эле. Муну дагы каалагандай светте кылып беребиз. Кылып бере бересиздер. Күрөң свет, каалагандай светте. А булардын баасы сизде канчадан квадратына кетеби же? Квадратына кетет. Квадратына кетет. Бир квадрат метри 500-ден 800 сомго чейин. 500 сомдон 800 сомго чейин. 500 сомдуктары бул бизде экинчи сорт деп коебуз, бирок ошол эле качество, ошол эле материал. Кайсылар алат? Семент цвети, мисалы үчүн бул жакта. Семент. Эч кандай краска кошулбайт. Эч кандай краска кошулбайт. Семент цвет, булу элдер өздөрү алып, сыртынан ошол жанагы травертиндин краскасын
Ошону себеп калган цветте өзгөрүп. А калган түскө өзгөртүп алса болот. Өзгөртүп алат, сал болот. Биздин балдар краскасын эле жасап беришет. А, краскасын да жасап беришет. Ушул жерде. Жана фасадный краскалар менен эле краскалайт деп ошо менен эле краскалай беришет. Анан уже одон жогорулары 600-700 сом болгондор уже краскасы ичинде болот. Сынса дагы ичинен краскасы чыгат да мындай жатканда. Анан экинчи сорт деп коебуз. Мына ал мисалы экинчи сорт. Көрүнүштөрү бул бир неме формадан бир краскадан. Экинчи краскага өтөткөндө сөзү куюлат да. Куюлат. Бир краскасы нарк краскага өтүп кетпеш үчүнчү. Мисалы караны куюп атса, аркасынан акты куюш керек болсо, ак светти куюш керек болсо, ортосунда бир жөнөкөй семент менен куюлбаса, каранын свети акка аралашып кетет дагы. Аралашып чыгып калат да. Бул эми растворду жасап атканда көрө турба растворго краска кошулду да туурабы? Краска кошулду. Ичидеги краскабы? Краска ичидеги. Растворго сразу краска кошулуп куюлуп кетет. Мындай сындырып көрсөм болобу? Болот, болот. Бирөө жалк эмес дер эми? Жок, жок. Биздин көрүүчүлөр кандай дедиз? Ичинен краска чыгабы экен, чыкпайбы? Мына эми кайрыга, мына жерге бир уруп чапкылап көрөйүнчү. Мына ичидеги краска. Ичи да ошол түстө. Көрдүңүздөр? İçi dağı. Bu sloy birbirine bekim yapışat. Bekim yapışat. Bu birinci sloydan giyin. İkinci sloyu tol katı elekte kuyulat da. Toğru soğanda. Toğru soğanda kuyulat arkasından. Buna. İçinden beri körsöttük. Tuğandar. Şunday. Fasat klinker. Bulacakta şu rastordu dayarda bana kuyu üretken de. Rastordu kuyup dayarda. Bulacakta bizim özünü şol tisek. Suşilka. Suşilka. Kurgatma. Kurgatma. Бул жерде Ассаламу алейкум. Уста кандайсыз? Мен сол жакшы. Ушу киши демдейт окшойт, а? Ушул киши демдейт. Ушул киши демдейт. Бул калыптарыбы? Матрисалар да булар калыптары. Мисалы үчүн мына жерден мында жасатып келдиңиздерби? Мында да ошол Gold Euro фасаттан буйрутма берип алдык. Андижанда. Андижанда. Gold Euro фасаттын материалдары бул ушул калыпка өзү 20 жыл гарантия берет. 20 жыл? 20 жыл гарантия берет. Биз өзүн немеге продукцияга мындайча айтканда мына бул ушул продукциябызга биз неме жооп 30 жыл гарантия беребиз. 30 жыл? 30 жыл. Сачмандоо болуп чыгат да бул. Ох, машалла. 30 жыл кепилдиги менен. Кепилдиги менен. 30 жыл кепилдик бул краскасына өңөчүп кетпеш. Ооба, өңөчүп кетпешине. Кийин 30 жыл айында өңөчүп кетсе, дагы бир лактап койсо, кайтып свети кайтып дагы өзүнө болот. Кийин 30 жылдан кийин каалаган түстү берип ала берет да. Бере ала берет каалаган. Кааласа жашыл, кааласа көк. Ооба. Туурабы? Каалагандай свет. 30 жылдан кийин. Мисалы 10 жылдан кийин башка свет мода болуп кетсе, каалаган ошол мода болуп аткан светтен деле берип алса болот. Боло берет. Сыртынан, уже сыртынан болуп калат да, ичинде уже. А так бул жөн туруп, мисалы 20-30 жыл тургандан кийин жөндөн жөн жарылып сынып калбастыр, а? Жок, андай болбойт. Бул кадимки бетон, кадимки брусчатканын материалы да, бул калыңдыгы 2 см болот. Калыңдыгы 2 см. Калыңдыгы 2 см. Муну жууса дагы болот. Муну бышык да? Бышык. Өтө бышык. Машалла. Сону. Бияк эми сушилка экен, бүт куюп, ушул жерге тизип койгостор. Ушул жерге тизип, ушул жерден кургатылып, бышып мына чыгат жумдагы. Жакшы. Туугандар, урматтуу мекендештер. Мына фасадты эмнеден жасасак экен деп жатасыздар. Кимдир бирөөгө кадимки суюктура бердин. Кимдир бирөөгө дагы бир башка фасад материалы жагат. А мына бул дагы бул өзгөчө фасад материалы. Туурабы? Ооба. Бул азыр эми жаңы бизге неме заманбап болуп аткан үйдүн сыртын кооздоочу материал болуп эсептелет. Азыр болуп атат. Азыр Баткенде, Ысык Көлдө, Бишкекте чыгарып атпайбыз бардык жерде. А эмечи сизде усталар барбы же квадратын эле сизде? Усталарда таап усталар бар. Усталар менен өздөр келишип сүйлөшүп алышат. Муну жасаган усталар бар. Муну ошол үйдүн сыртында жасап берген усталар бар. Жакшы. Сизде төлкө канча квадрат болсо, буйрутма берип, ошону биз бул жерден жүктөп беребиз. Жүктөп берет алып чыгып, ал жакта усталар түшүрүп өздөрү үйүн сыртына жасап беришет. Азыр жакын жерде бир объект болуп атат дедиңиз го? Бул жерде азыр үй болуп атат, ошол жерде азыр барып көрсөк таап болот. Болот. Жарымына келип калды. Бүттүбү, бүтөрөк па? Жарымына келип калды. 4-5 күн болду да баштаганда. Бул тез эле болот өзү. Токтокуп эле кете берет да. Токтокуп кете берет да бул конструкциясын карап. Река терип алгандан кийин эле уже реканын үстүнө эле терип кете берет да. Машалла. Жана жаш балдардын оюнчуктарына окшопчу, конструкцияга окшоп. Туугандар, барып бир объектиси жакын жерде бүтүп атыптыр, андагы көрүп коелу, кандай болуп атат, кандай чыгып атат, ошону көрүп койсоңуздар жакшы болот. Түстөрү, түрлөрү, баалары сиздерге маалым болду.
Bul oşta çıkıp atat. Özgöçe 3D kirpiç formaları dağı çıkıp atıptır. Bul ağağız uşun tüyü işte başladı. Sizler paydalanıp kalınızda. Buyursa fasatınızlar en sonu çıkıp. Az barıp görülücü. Özür göster. Bul da bir obyektiniz hazır. Çakını ne cerdik hana? Çakını ne cerdik. Bütün de kaldı. Yaşı koptur lan bunlar. Bir günde bütçede. Maşallah. Da halasamını aldım. Assalamu aleyküm usta. Aleyküm assalam. Kandaş, yaksız mı? Sağ olun. Ne sonuçlar yaksız mı? Yaksız, yaksız. Serçavay. Atakul benim adım. Orozbek. Orozbek Mirza. Kaça oldu bunu başta kanınıza? 3 gün oldu. 3 gün mü oldu? Birinci gün biton koyduk. Hı. Patmos kasın. Bulacağım. İyi, ucumla üçüncü gün götürülü atat. Hı. Sokoldu birinci bitirdiniz. Sokoldu birinci bitirdik. Ondan kendi üstüne öttünüz. Üstüne öttük ondan kendi. Onun da reka tokuyla oşuğu kadap katırıp ketip atmışsın da. Ovan. Al kançalık rekalar? Reka tak şusorka, altı. Altı mınanda çıkıyorsun horizontal. И по вертикали уже пятерка. То есть 2,5 на 5. Толщина 2,5, ширинасы 5. Горизонталька ширинасы 6, 2,5 толщина. Рейкаларның ортасында аралық қанша болады? Рейкаларның ортасы 41-42, 39-дан 43-ке дейін. Ошоға қатырып саморезмен ұрып кетесіз? Шекесіне түнекөс болады, түнекөсіне бір саморез, екі саморез қатылады. А мынау соколдың материалы, о шекесіне тумбаларынан да кетеріп тұрбай, Aparım neyle ben? Aparım ne seçilgen de. Toys bu kup kalgamız, no sokuldu üstüne koy olmayız. Toys biz kirpiçtin cvetini aldık sokuldu. Ne üstüne toş gitti. Aparım neyle hoşumda gitti. Üstüne. Hı hı. Sonra cvette. Bunda casalgala abi özünüz, özünüz dizayn casap casalgala abi kete öğretkes de. Tura. Maşallah. Bunu kança gün oldu de otuz başta? 3 gün oldu başta. 3 gün oldu. Kança günde bitiyorsun? Buyuruyorsa az bunu bulacağını, kaptalını ötsek de hoca bir 3-4 günde bitiyoruz. Bütük olan. Bütük olan diye. Maşallah. Şunu da sivetini tanıdığım iken de. Kren tüs. Bunu alt üstü. Evet. Tamam. Açık seri sivetmenin, anan evet. Travertin tüs. Bu kıyım sırtına lak birgen de daha açılat. Ama bunu casağındaki lak da berişkerek mi? Hem bacılanıyor. Kalasa. Ritmesi kalasa, kraskala kırıyoruz. Baka les turat, çaçı koysak bulut. Bulut. Şöyle bir lişir az lesi de kurvası için, eğer ne mi yakılsa biz çaçı verip koyuyoruz. Adelini platayı. Şunikli. Yakşı. Bana obyekten kanday casaların, kanday çıkarın, kanday körünürün. Onlar şu cerden körse tutup da koyduk. Yemi, buna cerde bir sürü o. Buna aynıklarının at kustorun kanıp çıkarız. Tiyaka tünükö fon degen bulut. Oşu tünükö menen apşivat et koyuyoruz. Anda bir oturup yazıp koyuyoruz. Cvet bine ne? Mokra asfalt uca tanıdığınız. Bunun üstünde turat az. Bunun çokurun üstünde. Oşu cvet bine tünükö afarmileni olut. Aylantırıp. At kost çıkıp kalatı şunu. At kost çıkıp kalatı. Жақсы. Туғандар анда жиынтайбыз. Құрметті мекендестер, біздің бұл шығарылышымыз, бұл видеомыз меніңше сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Егер пайдасы тиген болса, мен сүйінер едім. Мақсатыма жеткен болар едім. Сізге игілік қалаймын. Аллах талам ішіңізге, өміріңізге, тапқаныңызға, ниетіңізге, әрбір басқан қадамыңызға береке берсін. Рахмет. Тыныш болыңыз, аман болыңыз. Көрісқенше аман тұрыңыздар. Bu videonu başkalarımla bölüşüp koyunuzlar Toğanlar. Faydası değilsin.